Биринчиси — ширк. Адамдардын динден алыс болуусу, адамдардын мусулманчылыкты билбөөсү, адамдардын ширкте, капырдыкта, мусулман эместе жүрүүсү — фитнанын биринчи себеби. Курани Каримде Анам сүрөсүнүн 82-аятында айтат: «Аллазина аману ва лам ялбису иманахум бизулмин улаика лахумул амну ва хум мухтадун». Аллах Таалага ыйман келтиргендер, өздөрүнүн ыйманын зулумдук менен ороп койбогондор, буларга аманчылык, алар туура жол тапкандар дейт. Аманчылык деген эмне? Ызы чуудан, фитнадан аман болгондор дейт. Эгер адам мусулман эмес болсо же мусулман болуп туруп ширкке кирип кетсе, көз ачыкка барса, бакшыга барса, мазарлардан сурай турган болсо, суулардан сурай турган болсо, дөт пирмен сурай турган болсо, Сулайман атадан сурай турган болсо, Аллахтан башкадан сурай турган болсо, мына ушулар ширк келтиришти, мына ушуларга аманчылык жок, демек, буларга фитна келет деп атат. Фитнадан сактануунун биринчи тартиби — көз ачыкка, бакшыга барбастан, Кудайга ишенүүдө турат, урматтуу бир тууганым. Экинчиси — таркул амри бил маруфи ва нахи анил мункар. Экинчиси — амир маруф, нахи мункар же даават жок болуп кетсе. Кайсы бир жерде аалымдар көп, бирок алар маселе айтпайт. Такыбалар көп, салихтер көп, бирок муслихтер жок. Муслих деген — башканы оңдогон деген, салих — өзүн оңдогон деген. Намаздары жайында, сакалдары жайында, чапандары жайында, орозолор жайында, катындары жайында жоолук менен, бирок бирөөгө барып бир нерсе деп айтып койбойт. Ушу катта мачитте жума окуйсуңар, толук окуйсуңар, альхамдулилля. А бирок бир адам дагы бирөөнү кошуп келсе, кийинки жумада батпай калып, ушул жерде башталган жамаат өзгөндү мунарага такалыш керек го. Жок, биз башка эч кимге айтпайбыз, биз баардыгыбыз салих, жакшыбыз, бирок башка бирөөнү жакшы кылганга аракет кылбайбыз да. Мына ошондой болгондо бала түшөт, фитна келет. Амри маруф, нахи мункар жок болсо, фитна келет. Адамдарды жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу токтогондо, ошол жерге фитна келет, Кудай сактасын. Немистер келип, СССР жеңилейин деп калды. Сталин орустардын попун чакырды: «Эй, поп, бир бала караматын көрсөт», — десе, ал жанагы крестин мойнуна байлап алып, бир пиляк сууга дам салып, шыпыргысын алып, самолетко чыгып алып, шыпыргы менен Москвага сууну чачып, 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 бирок немистер токтобой коюптур. Анан Сталин Ташкентке телефон чалыптыр: «Зияудин Карака, Бабаханов, келип бир бала көрсөтүңүз», — дептир. Анан бул киши Ташкенттен молдорун жетелеп барса, айтыптыр: эмне десе, ушундай деген экен. Топуракка дем салып, булар самолет менен учуп, ошол топуракты Москванын тегерегине чачып, анан ошо Кремльге жатып 3 күн дуба кылганда, немистер токтоп, чегинип баштады дейт. Анан Сталин сураптыр: «Бул хазрат эмне кызмат жасайыптыр? Кызматка бир куржун алтын бериң», — деп айтпаптыр. «Ташкенттин жанынан катта суунун боюнан 10 гектар жер бериң», — деп айтпаптыр. Ал айтыптыр: «Биздин мачиттер жабылып калган, мачиттер кампага, складка, кинотеатрга, уйканага айланып кеткен. Ушул мачиттарды ачып, анан ошол мачиттерди карай турган идараны түзүп бериң», — десе, 43-жылы Сталин буйрук кылып, анан мачиттер кайра ачылды дейт. Амри маруф, нахи мункар башталды, фитна кетип баштады. Иннан наса иза раау мункара фалам югайируху аушака ан яуммахумуллаху бииқабихи. Абу Дауд, Термизи риваятында: эгерде адамдар бир күнөө ишти көрүп туруп, ошону тыйбаса, тоспосо, айтпаса, дебесе, Кудай Таалам ошол жердин бардыгына өзүнүн жазасы менен жазалап коет дейт. Айтат, Аллах Субханаху ва Таала Жабраил периштеге айтыптыр: «Сен паландай деген жерге барасың, ошол жерде». Процент көбөйгөн, зына көбөйгөн, алдамчылык көбөйгөн, кайненелер келиндерине зулумдук кылган көбөйгөн, эркектер катын алып туруп таштап, Россияга кетип калып, бияктагы катындар эмне кылышын билбей, түшүндө таза түш көрүп кыйналып, бул көбөйгөн. Катын алып, эки бала тууп, кайра башка катын алып, мунусу көтүнө бир теп кетире берип, талак көбөйгөн. Сыртка айтпайсыңар да, баарыңар аппак, баардыгың париштедайсың, бирок нарак сасып атат да. Талак көбөйгөн, эч ким айтпайт талак бар экендигин. Зина көбөйгөн, аны дагы айтпайт. Катының жоолукта, бирок намаз окубайт. Жоолукту Кудайдын буйругу эмес, бир аадат катары көрүп калган. Биягың жоолук, бияк кийген көйнөк обтяжка, көчөдөгү проститутканын көйнөгүндөй эле жамбашың көрүнүп жүрөт. Үйдө келинди кор кылып алгансың. Кызыңа ылайык күйөө келсе, мынча калың бересиң деп, аны эрге бербей сактап отурасың, сасытып биякта. Анан кантип сенде жакшылык болсун? Ошол жерге бала түшөт деди. Анан айтты: барып, ошол кыштакта ушундай фитна көп, ошолорду алгыла, жерди жардырып, жерге сордургула деп буйрук берди. Париштелер келип караса, бир аалым бар экен. Ал жерде 4-5 тонна китеби бар экен, чапандары бар дейт, салда сакал бүт баары жайында, таңкы зикир, кечки зикир, фикир, шүкүр, баардыгы жайында дейт. Ибадаттар бөлөкчө дейт. Ыйлап намаз окуй берген, ушундай из калып калган. Жанагы уй жайында байлап койсоң, ачка калса ыйлайт го, мындай из калып, уйдуку куду ошондой, мунуку да ушундай из калып калган дейт. Пешене саждага бара берип, бу жер деген жанагы төөнүн тизесинде болуп кеткен дейт. Аны көрүп, париште коркуп кетиптир. Я Алла, муну эмне кылат элем мен деп, кайра кайтып барыптыр экен да. Я Роббул Иззат, ал жерде ушундай катта бир адам бар экен, оолуя зат бар экен десе, ошол оолуяны биринчи жут дептир. Бирөөнүн мышыгын пыш деп айткан жок. Алып келген пулун жейт, ихсанга барат, жамбашты жейт, ояка барат, учаны жейт, ояка барат, жиликти жейт. Муноңор арам деп айткан жери жок. Муноңор болбойт деп айткан жери жок. Муноң арам, палбинге барбагыла, көз ачыкка барбагыла деп ачык айткан жери жок. Сүткордук кылганыңы, процент алганыңы билсе, жаназа окубай коет молдо. Ошону айтпайсың, сен коркосуң, өлүп калса, билбейм, билбейм дегенге чыга бересиң сен. Сенин кызың бирөөгө келин болсо, сен муну келинди кор кылып бердиң деп айтпайсың сен. Мына ошол жерге ошон үчүн каерде амри маруф, нахи мункар жок болсо, ана ошол жерге, урматтуу бир туугандарым, фитна түшөт. Азыркы убакыт көп болуп жаткан кырсыктардын себеби эмне? Айдаркендеги, Охнадагы, не только Айдаркен, Охна, Кыргызстандын баардык жеринде болуп турат. Зынанын көптүгү, арактын ачык болгондугу, зынанын ачык болгондугу, сүткорлук ачык болгондугу. Банктардын баары ачык. Мен банк берем мынча процент деп, газеттардын баардыгында бар. Илгери жашыруун болот эле, бекинип сүткорлук деген, азыр ачык болуп калды. Сүткор берген бай эң айыл урматтуу болуп кетти, конокто төргө отура турган болуп кетти. Адамдар зынан мактанат, мен мынча кыз менен жатып келдим деп. Арак магазинде тизилип турат, мактанабыз, аракты жок кылдык деп. Уят ошо бизге. Жапалакта, Үбәйдә таксырдын айылында, Ошто 80ге чыкканча жетип иштей экен, бир нур өлтүрүп койду арак ичип. Анан и арак арам экен, арактарын төгүп мактанат, биз ушинтип жакшы кылып атабыз деп. Уялбайсыңар ушунча арак бар экендигине. Жок болуш керек болчу бизде арак. Демек, ичкен экенсиң, өлүп талып, чалың кемпирин өлтүрүп койду. Мактанат, биз арак төгүп атабыз деп. Бул уят нерсе, айтпай төгүш керек аны. Бизде жок болгон эмес деп туруш керек аракты. Арак ачыкка чыгып кетти, ушундай бала болот. Өзгөнү жер титиреди, каптап кетти. Эмне үчүн? Ошол күнөөлөрдүн себеби, жөндөн жөн эмес мунун баардыгы.